Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Менден көбүнчө силерде Египетте саат канча болду деп сурашат. Кыргызстандын убактысы боюнча Египеттин убактысы 4 саат артта. Мисалы, азыр кечки саат 6 болуп калды, ал эми Кыргызстанда түнкү саат 10. Ошондой эле Египет менен Кыргызстандын ортосундагы дагы бир чоң айырмачылык бул апта күндөрүндө. Мисалы, бүгүн жекшемби, базар күнү. Кыргызстанда бүт мамлекеттик окуу жайлар, мамлекеттик ишканалар иштешпей, эс алууда. Ал эми тескерисинче, Египетте болсо, жалпы эле араб өлкөлөрүндө болуш керек, жекшемби күн яумул ахад, аптанын биринчи күнү болуп, бүгүн баардык мамлекеттик ишканалар, окуу жайлар иштеп баштайт. Айтор, достор, Египет менен Кыргызстандын ортосундагы эки чоң айырмачылык ушунда.